бермети. Ысык көл Кыргызстандагы эң чоң тоолуу туздуу көл. Кыргыз эли бул көлдү Кыргызстандын бермети деп аташат. Туш тарабы тоолор менен курчалган. Тоолордун аскасы асман тирип, өзүнчө бир көрктүү. Ак куулар, кызыл мойун өрдөктөр, каркыралар канат сермешип, Кыргыз элинин бермети болгон көлүбүзгө өзүнчө кооздукту тартуулайт. Ысык көл бермети туздуу суусу менен кулум эле деңизге окшойт. Жай мезгилинде чөйт өлкөлөрдөн көптөгөн кишилер чексиз кооздук менен суктанууга келишет. Көптөгөн акындар Кыргыз элинин сыймыгы болгон көлүбүздү ыр түрүндө кооздоп, көркөмдөп ыр жазып келишкен. Ысык көл кээде тынчта, кээде толкун, толкуса толкунуна тең ортокмун. Турмушта канча жолдош күттүм дагы, бир сыртуу мындай жолдош күткөн жокмун. Бегалкул Осмонов Кыргыз элинин сыймыгын даңазалап, кооздугун сүрөттөп, көркөмдүү ыр-саптарды жараткан. Сүрөтчүлөр болсо назик, шаркылдаган толкундарын, көңүлдү өрөп бүткөн шоокунун, ай шооласына чайкан керемет түнүнүн көрүнүшүн